everyone, how is going on? Today we are going to talk about adjectives about looks. Салам барыңыздарга. Бүгүн сиздер менен адамдардын сырткы келбети, сырткы көрүнүшү боюнча өтөбүз. Adjectives. Looks. Adjective gives information about the noun. Adjective plus noun. Adjective сынаточ, noun зататоч. Азыр мен сиздерге сынаточту катыштырып, жөнөкөй сүйлөмдөрдү түзгөндү үйрөтөмүн. These are nouns. Булар зататочтор. Student. Бизче которгондо студент, окуучу деген түшүндүрөт. Жада калса сиз курска барсаңыз дагы student болуп эсептелинесиз. Экинчи сөз болсо books, китептер. These are adjectives. Good, жакшы, big, чоң. Азыр эми сүйлөмгө айлантабыз. Биринчи сүйлөмгө биз my деген сөздү койдук. My good student. Менин жакшы окуучум. These big books. Булар чоң китептер. Мына ошентип сынатоштун жардамы менен жөнөкөй сүйлөмдөрдү түзгөндү үйрөндүк. Байкаган болсоңуздар, бул жерде сынаточ зататочтон биринчи келди. Let's learn some vocabulary about how a person looks. Okay, first, биринчи биз адамдын сырткы келбети боюнча сынаточторду үйрөнүп чыгабыз. Биринчиси болсо бой боюнча. Short, кыска. Medium high, орто бойлуу. Tall, big, узун бойлуу деген түшүндүрөт. Okay, next. Кийинкиси бул адамдардын сырткы көлөмүнө карап айтабыз. Thin, арык. Fat, семиз. Next, handsome. Handsome is for only men. Бизче которгондо сулуу дегенди түшүндүрөт. Орусча айтканда красавчик. Бул сөздү биз жалаң гана эркек заты үчүн колдонобуз, аялдар үчүн колдонбойбуз. Beautiful. Beautiful is for only women. Бизче которгондо сулуу, татынакай, жакшынакай дегенди түшүндүрөт. Жана бул сөздү биз только жалаң гана аял заты үчүн колдонобуз. Pretty. Бул дагы сулуу деп которулат, жана биз бул сөздү дагы жалаң гана аялдар үчүн колдонобуз. Good looking. Good looking is for women and men. Бизче которгондо жакшынакай көрүнүү деген түшүндүрөт. Жакшынакай көрүнүп турат, кебетеси дегенди биз good looking деп айтабыз. Эми бул жерде бул сөз эркек затына дагы, аял затына дагы тиешелүү. We have also ugly. Ugly is for women and men. Ugly бизче которгондо түрү суук, өңү суук деген түшүндүрөт, жана бул сөздү биз эркек затына дагы, аял затына дагы колдонобуз. Бул жерде биз адамдарды физикалык абалына жараша бөлөбүз. Strong, күчтүү. Weak, алсыз. Next, dark, кара тору. Light, ак жумал. Кийинкиси биз жашына карап бөлөбүз. Young, жаш. Middle aged, орто жаштагы. Old, кары. Next, we are going to talk about person's hair. Бул жакта эми биз адамдын чачы боюнча айтабыз. Long, узун. Short, кыска. Also we can say straight, curly. Straight, түз. Curly, тармал. Next, we talk about colors. Brown, күрөң. Black, кара. Red, кызыл. Blonde, сары. Grey, ак. Look at the photo and tell me about this person. What does she look like? Ал кандай көрүнүп турат? Анын сырткы келбети кандай көрүнүп турат деген маанини түшүндүрөт. Эгер түшүнгөн болсоңуздар, комментарийге сырткы келбетин жазып калтырсаңыздар болот. Арык, бою узун, сулуу жана башка. Just in English, okay? Жана ушул видео 100 лайк топтосо, мен ушул видеонун уландысын чыгарамын. See you.